Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, жылкы көрмандары, урматтуу замандаштар! Мынакей, бүгүн Жалал Абад областы, Нокен району, Коминтерн айылынан айтулуу Айтмырза акебизден ушул сиздер көрүп турган курч жеңил жана тектүү жылкы сатууга чыгып атат, туугандар. Азыр Айтмырза акебизден аттын толук маалыматын, жашын жана тегин дагы толук сурап, маалыматын алып беребиз. Менин угушум боюнча, мен өзүм дагы көрүп жүрчү элем бул атты, туугандар. Бул ака, аттын анда маалыматын баштай берсек, жаныбар аттын бери. Жашы жаңасы, жазга 2 асы болот. Ден соолугу, төрт буту таза, жеп ичкени таза. Зор экен, кудай кааласа. Өзүнө жараша жерге, любой жерге жарайт, кудай кааласа. Ама аттын бир курчу дагы, бир көрктүүсү дагы, бул жеңили дагы экен да. Бунун алтын эме. Ооба, тегин айтсаңыз экен. Закир Най дегендер бар го, ошолор да чабдар ат болгон. Ака, мунун атасын мен ошо жаңасы, пыштысынан бери тааныйм да, бул аттын атасын. Букубай акадан алган. Ооба, Букубай акадан кеткен. Ооба, ошол чабдар аттын прямо өзүнүн баласы. Вай, жаныбар, мынакей, мынакей, чабдар, чабдардын баласы, жаныбар, атасынын эле өзү экен, а. Ооба, буну базар сазардан келген жокмун. Прямой үйдөн келди экен, а. Ооба, тааныйсың эгесин. Канжардан. Канжар эке, ооба. Ооба, ошол, кудай кааласа, бир баланы ойнотот. Кылат, а, кудай кааласа. Бир баланы жыргатат. Мынакей, жаныбар, мынакей, ат ушул экен, туугандар. Мактай турган ат экен өзүчү. Ооба, эми анан ашырып бербейли биз. Атасы деле ушундай эле эме болгон. Аке, атасы бирок мынчалык курч эмес болсо керек эле. Атасы бирок жоон болгон да. Жоонураак. Атасынан сал курчураак экен, ооба. Бою башы ушундай эле болгон да. Ооба, атасы чапалдашат болгон, бул деле жоон экен, бирок сал кароо жок болуп калган окшойт го менимче, аке, а. Ооба, эртең орто киши менен чабылып нерсе кылып да. Жаныбар, мынакей, өтө жеңил экен атчы. Болду, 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 арген. Болду. Ушул жерге алып келип токтотом, арген. Атты бир жакшы кылып, кабак башын, аттын жиликтерин бир жакшы кылып тартып өтөлү. Жаныбар, жаныбар, кашкабагам келип калган экен, эй, жаныбар, эй, кабактарды, жаныбар, мынакей. Ака, бул 5-5ке чапса ham болот экен, а, муну, а? Болот, болот. Поворотторун кичине оңдоп туруп, жаныбарды. Буту колу тазабы, аке? Повороту ордунда. Ордунда, сразу миң экен да өзү ham. А, жаныбар, болду, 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 болду. Мынакей, Айтмырза акабыздан бүгүн өтө бир зор ат чыгып атат, туугандар. Жиликтери ham башкача экен жаныбардынчы. Буттар тебеленген жерлери жок экен, аке, а? Таза экен. Бою канча чыгып калат, аке? 50 плюс болуш керек. 50 плюс, а, 50ден деле жогору эмеспи? Мына бир болду. Короче, 50 плюс, аке, а, бою, а? 50 плюс бою. Мынакей, 69 таброн басып койду. Мингенде, чоң ат мингенде болот. Ушундай экен, а, үстүлөрү ham толук экен жаныбардын. Аке, эми мунун баасын канча коебуз эми жаныбардын? Баасын эми жакын эле 180 000 кеми бар. 180 000, а, мынакей. Ат кылып түшүп берем. Аттын өзүнө жараша баа болду амачы. 5-5 чабам деген бала бир алып, араза казанга үйрөтө турган ат экен да, аке, бучу. Повороттору бар жогу зор. Жаман. Ушундай экен, а? Жаман адаты жок. Аке, тарбия деле зор кылат да өзү Канжар акачы. Канжар акени жакшы тааныйм мен. Атты бир зор тарбия кылат. Ооба, ошо Канжар досум бар, ошондон алдым. А, Канжар аке досуңуз болот экен да. Момбековдун бир патриоту да Канжар аке дагы өзүчө. Мынакей. Ошол чабдар аттын түз өзүнүн баласы. Окей. Кыскасы, далилдери бар, аке, кимден кандай болгон. Полный далилдеп берем. Болду. Хозяиндердин номерларынан берип берем. Теги дагы жакшы, ат өзү дагы жакшы экен. Баягы Болду, токтот. линия кууп эле бир жакшы ат болсо, ошонун балдары болсо, эшектен чоңураак болсо, бул болуп кетип атат го, аке. Бул өзү негизинен жакшы нерсе экен да. Мынакей, ат ушул экен, туугандар. Көкүрөк башты нары бургун экен. Арка жактан да тартып коелу. Аркалары дагы, жаныбар, зор экен мынакей. Сын десе сын, курч десе курч, көкүрөк десе көкүрөк баш, кыскасы. Ат, жаныбар. Бир жаралып калган нерсе экен да буям. Баасын айттык, ака, маалыматты толук эле бердик окшойт, а? Толук эле эми, ден соолугу таза. Адрести айттың, баасын айттык. Мынакей, туугандар, колдон келишинче маалыматын алдык. Эгер сиздерге ат жагып, кызыктуу маалыматтар керек болсо, акама чалып, сурап, соодалашып ала берет, ака, а? Кудай кааласа, жакшы кылып түшүп бересиз, ака. 180 000 баасы, а? Ооба. Жаныбари буттун учунда ойнойт го, жаныбари. Мынакей, туугандар, Айт мырза акабыздан бүгүн эки ат чыгып атат. Азыр эки ат, экинчи аты чыкты. Эки ат тең тектүү, жакшы жылкынын балдары экен. Азыр бул аттын дагы маалыматын Айт мырза акабыз өзү берет. Анда эмесе, ака, маалыматын баштай берсек. Бунун жашы жаңасы, жазга эки асы бул дагы. Бул мына азыр Рахманжанда Урматта жүрөт го чаян. Ооба. Ушул чаяндын түз өзүнүн баласы. Урмат акадагы, а? Урмат акадагы чаянын өзүнүн баласы. Бул Кара Булакта Бакыт ака койгон. Бакыт аканын кайнысы Жеңиш алган. Ооба. Тайынан бери ушу өзүмдүн айылымда ушул жерде. Компьютеринде, а? Ооба. Бул пышчысынан бери эле чабылат. Пышчысынан бери чабылат, а? Кирип чыгыштары жакшы. Кыскасы, ошо такшалып калган десек деле боло берет экен, ака. Бир эки лагашы колдон чыккан видеолор бар, кошуп коебуз. Болду, ака. Ден соолугу, путу кол таза. Яман курчан ане. Ушундай экен, ака, ат жете курч экен. Катуу барат топко дагы. Кайыбайт, сайыбайт. Жок, кайып сайыбай, гамаш самаш жок, задний падный жок бунда. Ат жаныбар. Ама бүгүнкү чыгарылыш өтө бир өзгөчө болуп атат, амачы. Бири аяктары, көчтөрүнүн калелерин. Жакыныраак бастырчы, анан дагы бир сыйра жылоолорун көрсөтөбүз аттын жаныбарды. Мынакей, ат ушул экен, туугандар. Мунун дагы формалары жакшы экен. Формалары, санеттерин кылсын. Ат өтө жакшы экен, жаныбар. Негизинен өзү, ака, чекир урук чукубай калгандар аз, ака, а? Ооба. Мына жылоосу да өтө жакшы экен эми мунунчу. Жылоосу, оңго солго повороттору. Нары бери буруп койчу арген. Жаныбар. Уху. Жаныбар, мына ат деген ушундай болсо, мына. Болду. Аттын жаны оозунда болсо дейт го, болду, ушунда токтотчу арген. Ушундан кыймылдат. Кабактарын тартчы, калларын тарт. Жаныбар, мынакей. Аттын өзү бир, калласы өзү бир ат дейт го, ака. Ушундай экен да, жаныбар, мынакей. Акама бүгүн бир калети нерселер келип калыптыр да. Өзүм көз алдымда чоңойгон нерселер да. Ушундай экен, ака, а? Биягы дыйканчылык деп койсо деле болбойт, кол бала деп койсо эм, ака, а? Аркаларын, эки чаткаяктарын тартып. Чаткаяктары, жаныбар, мынакей. Биягы старт экен да, бул сразу ыргыймын деп турат экен да, жаныбар. Ама калла, көкүрөк жаныбарды. Чаткаяктары жакшы экен, а? Мынакей, туугандар, боюн канча чыгып калат, ака? Бул деле 50 плюс. Бул деле 50 плюс, а? Ооба. Тарт эме кылбат. 50тен ылдый чыкпайт. Өйдө, а, чыкса өйдө чыгат, ылдый чыкпайт. Ама жаныбар. Ушу оозун какканда ыргыган ат яман жагат да, ака, магачы. Алдыга жеткен ат. Аттын сын сыпатын тарттык. Маалыматын деле бердик окшойт, ака, жашын боюн айттык. Адрести айттык. Нокен компьютеринде, туугандар. А, жаныбар, мынакей. Ат жеңил дагы экен, жакшы дагы экен, жаныбар. Арген балбан, мынакей. Аргенен бир эки үч жылда бир жакшы балбан болуп чыкса керек, э? Така балакты жерден шыпырып алып, а? Кудай кааласа. Колдото бер, арген. Аттын үстүндө катып отурат да бул дагычы. Ака, маалыматты толук бердик окшойт, а? Кудай кааласа, чалган адамдар болуп калса, өзүңүз дагы калган кызыктуу маалыматтар болуп калса жооп бересиз, а? Ооба. Ака, соодаңызды берсин, ака. Баасын айтпайлы. Баасын айтпадык, а? Бул деле 180 миң. 180 миңден. Жакшы кылып, эме кылып берем. Болду, мынакей. Ким энчи кылып чабып ойнойм, айгыр коем. Ака, ошол кылам дегендерге. Ошонусун айтпадык окшойт. Айгырда жүрбөптүрбү булар, ака? Жүрбөгөн. Жүрбөгөн. Койсо жүрөт да булардын уругу. Жүрөт. Тегиз эле жүрүп атпайбы. Ооба. Наркынын деле, бунун деле уругу тегиз эле айгырда жүрөт. Ооба. Койсоң жүрөт да, айгыр болуп ат туулбайт го. Болду, мынакей. Короче, эки тең энчи бап нерселер да. Ушундай экен, э? Буту колу вообще таптаза. Тебеленген жери жок экен. Эч нерсеси жок. Маалыматын бердик окшойт, ака, э? Анда эмесе соодаңызды берсин, ака. Жакшы адам алып, жаныбар ушунусу жакшы экен. Ушу какканда алды карый деген жаныбарчы.